продукты жағынан азыркы күндө Максат айылы эми гана бошоду. Бирде эл аз, ошондуктан продуктан чыгымды дагы пока убакыт эмес да. Биз көбүнчө продуктан эл каяка агып кетти, ошол жака тартылдык. Марунга бердик, Сүлүктүүгө бердик, Исфанага бердик, көбүнчө элдер барган жерде. Азыркы күндө Максат айылы боюнча айта турган болсок, биз болгон ушептерди эсептеп атабыз. Канча үй күйүп кетти, арка жактан башталып, канча үй күйүп кетти, канча башка мекемелер күйүп кетти, канчалык элдер жабыркалады, ошолордун толук ушептерин эсептеп атабыз. Кишинде санын тизмесин түзүп туруп, ал тизме уже өкмөткө жана жеке президентибизге Нургожевичке барат да. Анан ошонун негизинде биздин чечимибиз кабылданат. Азыртан уже Садын Нургожевич бизге тапшырманы берди. Ошонун тизмени иштетип бүткөндөн кийин уже ал акчанын булактарын таап туруп бизге тапшырманы берет. Толук менен бул восстановительный жумуштарды биз уже баштайбыз. Азыр ушул адамда палаткалар тигилип калды да, булар убактылуу жашап турганбы же сиздер үчүн? Жок, азыркы тигилген палаткаларды бул МВДнын келген солдаттарына бердик кече күнү. Кече түнү келгенде аларга ушу постельный принадлежность жетишпей калды жана жата турган жери жок дегенден ошо 100 постельный принадлежность таштадык.